Урматтуу Балыкчы шаарынын жана Тоң районунун тургундары, Аскарбек Күрүчбековдун демөөрчүлүгү менен «Баластан» интерактивдик журналы «Ысык Көл кыргыз бермети» аттуу онлайн сынак жарыялайт. Сынактын шарттары: сынакка биринчи алтынчы класстын окуучулары катыша алат. Ысык Көл жөнүндө дил баян жазып, аны видеого тартып, 1 мүнөттөн 2 мүнөткө чейин көркөм окуп берет. Видеону 0557 77 26 26 номуруна WhatsApp же Telegram аркылуу жибересиз. Видеолор 20-майдан баштап 7-июнь саат 23:00гө чейин кабыл алынат. Видеодо көркөмдүүлүк, маалыматтын берилгени, окуп же айтып бергени эске алынат. Белектер: биринчи орун — смартфон, экинчи орун — велосипед, үчүнчү орун — фитнес саат. 10 окуучуга жана бардык жеңүүчүлөрдүн ата энелерине ыраазычылык каты, кызыктыруучу сыйлыктар берилет. Жыйынтыгы 10-июнда чыгып, жиберилген бардык видеолор «Баластан» интерактивдик журналынын «Баластан ТВ» YouTube каналына, facebook.com/balastankg жана instagram.com/balastankg баракчаларына жарыяланып турат. Мекеним Кыргызстан, журналым «Баластан».